Мен ыр жазам, калем салым турганда, капа болбойм, ырларыма сын такса, көрө албастын ичи күйөр өзүнүн, калкым ырас, болот мага тараза. Мен ыр жазам, өзгө тилге жолобойм, согот жүрөк мекенимди ойлосом, бул жашоодон арман кылып өтөрмүн. Мекен үчүн бир иш жасап койбосом. Мен ыр жазам, жалган сөздү кошпоймун, чындык үчүн күрөшүүдөн коркпоймун, чындык үчүн күйсө мейли чыркырап, калп дегенде тиг атылган октоймун. Мен ыр жазам, мекен үчүн жазамын, мекенимде ырым менен даңктаймын. Айткылачы, качан жана канткенде, мекенимдин ишеничин актаймын.